Ишкерлер үчүн «Ишкер 24» тиркемеси кызматта. Ушул күнгө чейин аны 20 миңден ашык адам жүктөп, бизнесин онлайн жүргүзүүдө. Жаңы санариптик продуктунун жардамы менен ишкерлер аралыктан эле салыктык жана каржылык кызматтарды алышууда. Эң зарыл кызматтардын ичинен биз ККМ боюнча электрондук чектерди каттоо жана берүү, салык карыздарын текшерүү, салыктарды төлөө жана отчетторду берүү экенин көрүп жатабыз. Ошондой эле өткөн апта биз электрондук эсеп фактураны жана иштөө кызматын ишке ашырдык. Ушул тапта тиркеме аркылуу орто жана чакан бизнести онлайн башкарса болот. Бул болсо ишмердүүлүктүн ачык айкындуулугун камсыз кылып, көмүскө экономиканы кыскартууда. Өткөн аптада электрондук эсеп фактура менен иштөө кызматы ишке ашырылган. Жакынкы күндөрү электрондук товардык транспорттук коштомо кагаз менен иштөө кызматы жеткиликтүү болот. Ага кошумча тиркеменин мега абоненттери үчүн башка артыкчылыктары дагы бар. Санариптик чечимдин социалдык мааниси өтө чоң: жүктөп алуу акысыз, комиссия төлөмдөрү жок, абоненттик төлөмдөрү жок. Экинчиден, мега абоненттер үчүн кошумча артыкчылыктар бар: ноль балансы менен деле тиркемеси иштей берет, «Ишкер 24» трафиги саналбайт. Ошондой эле 15 миллионго чейин жүгүртүүгө ээ болгон ишкерлер салык төлөбөйт, отчет тапшырбайт, жөн гана социалдык төлөмдөрдү төлөйт. Тиркеменин техникалык бөлүгүнө «Мега» компаниясы, ал эми банктык жана төлөм процедураларына «Элдик банк» жооп берет. Негизги максат — бизнести санарип платформага өткөрүү. Маселен, эми ишкерлер бухгалтер жалдап отурбай эле, аталган тиркеме аркылуу ишмердүүлүгүн өз алдынча жүргүзө алышат. Предприниматели не хотят или могут. Ишкерлерге тиркемени кантип колдонуу керектиги боюнча Ишкер 27 kg сайтына видео сабактар бар. Кыргызстанда же дүйнөнүн кайсы булуң бурчунда болбосун, ишкерлер тиркеме аркылуу аралыктан эле иштей алат. Эки мамлекеттик компаниянын өнөктөштүгүнүн алкагында ишке ашырылып жаткан бул долбоордун социалдык мааниси чоң. Биз тиркемени жаңы кызматтар жана жаңы сервистер менен толуктап, жаңылап турабыз. Бул сервис ишкерлер үчүн App Store жана Google Playде жеткиликтүү. Наш малый бизнес. Тиркемеге башка функциялар кошулуп, жаңыланып отуруп, үч версияга ээ болот. Эске салсак, «Ишкер 24» санарип чечими президент Садыр Жапаровдун демилгеси менен «Мега» жана «Элдик банктын» кызматташуусу аркылуу ишке ашкан. Максаты — салык реформасын колдоо, чакан жана орто бизнести өнүктүрүү, ошондой эле мамлекеттик финтех секторун түзүү. Автандил Бактыбеков, Мээримбек Жусупбек уулу, ЭЛТР, Бишкек.